Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Амин. Аллахым, сен мени, үй бүлөмдү, досторумду жана баардык мусулмандарды кечир. Бизге бул дүйнөдө жана акыретте эң жакшы нерселерди насип кыл. Алиф, Алиф, каяктасың? Алиф, Алиф. Намаз кылып жаттым эле, мына баратам. Аллах кабыл кылсын, менин сулуу бир тууганым. Намаздардан кийин бизге да дуба кылып жатасыңбы? Албетте. Аллахым, сен мени, үй бүлөмдү, досторумду жана баардык мусулмандарды кечир деп дуба кылып жатам. Азаматсың, сүйүктүү бир тууганым. Карасаң, сага эмне алдым. Ай, байке, эми мен Куран үйрөнөмбү? Чоң рахмат. Ооба, эми сен Куранды үйрөнүшүң керек. Жүрү, биринчи чай коелу, андан кийин биринчи сабагыбызды баштайлы. Мынакей, биринчи суу толтуралы, эми кайнашын күтөлү. Ой, сен окушту баштап жибериптсиң го. Макул, сен биринчи тамганын атын билесиңби? Биринчи тамганын аты алиф. Кандайча? Бул тамганын аты дагы алифпи? Ооба, бул тамганын да аты алиф, тагыраагы сенин атың. Ошондо менин атым Куранда дагы келеби? Ооба, сулуу бир тууганым, сенин атың Курани Каримде келет. Ай, байке, аябай сүйүндүм. Андай болсо, экинчи тамганын аты кандай? Экинчи тамганын аты болсо ба. Алиф, ба, та, са. Кана, сен дагы кайталачы. Алиф, ба, та, са. Ба, та, са тамгалары бири бирине аябай окшош, ошондуктан көрүнүштөрүнө маани бергин, макулбу? Аллахым, чай ашып кетти, азыр келем. Алиф, ба, та, са. Банын астында бир точка бар, танын үстүндө эки точка бар. Байке, мен бул тамгаларды үйрөндүм, аябай оңой экен. Азаматсың, сүйүктүү бир тууганым. Анда аралаштырып көрөйүн, биле алат бекенсиң. Бул кайсыл тамга? Са. Анда булчу? Та. Жок, мунун астында бир чекит бар, карасаң. Ой, толкунданып кеттим. Ба тамгасы. Өтө сонун. Анда булчу? Бул тамганы унутпайм, байке, бул алиф тамгасы. Машаллах, менин бир тууганыма баарын үйрөнүпсүң. Андай болсо, башка тамгаларга өтөлү. Байке, телефон шыңгырап жатат. Дароо барып келейин. Ким экен, байке? Жарнамадан чалышты, жууркан алууну каалайсызбы дейт. Номерди кайдан алышканын билбейм. Мейли, анда баштайлы. Кай жерде токтодук эле? Кийинки тамгаларды көрсөтүп жаткансыз. Ооба, кийинки тамгалар: жим, ха, хо, дал, зал. Бул жерде да бири бирине окшош тамгалар бар. Жим, ха, хо тамгаларынын чекиттери кайсыл жерде турганына маани бер. Ошондой эле дал, зал тамгалары да окшош. Зал тамгасында чекит бар, дал тамгасында чекит жок. Кана, эми сен кайталачы. Жим, бул ха, хо, дал, зал. Азаматсың, бат үйрөнүп жатасың. Кел, бир аз эс алалы, үйрөнгөндөрүбүз аралашып кетпесин, макулбу? Макул, байке. Анда чай ичелиби? Ичели, кеттик. Алиф, ба, та, са, жим, ха, хо, дал, зал. Байке, Куранды канча убакыттын ичинде окуй алам? Бул тездик менен кетсең, 1 же 1,5 айда үйрөнүп кетесиң, балким, андан да мурун. Иншаллах, байке. Батыраак үйрөнүп, чоң атама окуп бергим келет. Куранды телевизордон угат ар дайым. Кечинде телевизордо эч ким окубайт. Чоң атам жалгыз отуруп аябай зеригет. Машаллах, сүйүктүү бир тууганыма чоң атасын да ойлойт. Дайым аракет кылып, үйрөнгөн нерселериңди тынбай кайталап турсаң жана ага амал кылсаң, тактап айтканда, үйрөнгөн нерселериңди жашооңдо колдонсоң, өзүңө да, ата энеңе да жана бүтүн адамдарга пайдалуу болосуң. Азыр жакшы адамдар бизге аябай керек. Иншаллах, байке. Жаттаганымды айтып берейинби? Айтып көрчү. Алиф, ба, та, са. Муну тилиңдин учу менен айт. Са, жим, ха, хо. Дәл, зәл. Азаматсың, көз тийбесин, бат эле үйрөнүп каласың, буюрса. Мен бир аз сабактарыма карайын, сен да тынбай кайталап тургун, э. Макул, байке, чоң рахмат.